Карандаш. Азаматсың Димдимыч. Апасынын туулган күнү болгоно жатса, тыркыйып уктап жатат. А бул эмне? Сүйүктүү апамдын портрети. Менимче сүрөттөгү адам Димдимичтин апасына окшобойт го. Үлгүрбөй калгандыр, чарчап уктап калгандыр. Бул жакшы эмес. Бир нерсе ойлоп табалы. Биз ага жардамдашалыбы? Карандаш да бар экен. Карандаштын ичинде коргошун бар. Бул ага тартууга жардам берет. Коргошунун өзү даракта өспөйт. Ал жер кыртышынан казып алынган графит минералынан жасалган. Бирок коргошун кантип ичине кирет деген суроо бар. Абдан жөнөкөй. Карандаш 2,5 жыгачтан жасалган. Ар бир оюлган жерге коргошунду коюп, жыгачтын жарымын жабыштырып коюшат. Болду. Сүрөтчүнүн куралы даяр. Мындай болбойт. Мага таяныч берчи. Абага карандаш илип коюп, сүрөттү көздөй бур. Мындай болбойт. А сен алдайраак кыл. Солго нолик. Бул жерде ууштагыч бар экендигин көрбөптүрбүз да. Грифель, мына ушу керек. Кел, улгуу сүрөтчүлөрдүн кандай кылганын карап көрөлү. Алар бизде эле. Чачтарын тартабыз. Шапкени дагы. Бул жерге бантикти. Демеле укмуш. Кусачканы сөзсүз. Дагы кошолу. Димдимыч, дагы эле уктап жатасыңбы? Оңдоочтор, Кандай экен? мен тарткан сүрөтүм гана. Эмне кылып салгансыңар? Апам көрсө эмне дейт? Көрбесинен танат го? Эмнеден? Ушундан. Бул апам окшошуп турабы? Анда атаңа белекке бер, ал эсинен танбайт да. Сүйүктүү атамдын портрети? Кара тартпуштук деген дагы сүрөт бар экен. Жарайбы? Адам өмүрүнүн жаркын көз ирмемдерин эстеп, табиятты, үй бүлөнү, өзүн, ал тургай тамак ашты да сүрөткө тарткысы келет. Бирок фото сүрөткө чейин эле адамдар ушундай сүрөт тартышчу. Сүрөтчү күндү, дарыяны, маңдайыбыздагы бактагы алма бактарын, пейзажды чагылдырган. Ал эми алмалар дарактын эмес, табакта салынып, жанында ваза чыны себет болсо, анда натюрморт болот. Ортого бир адамды коюп тартсак, анда портрет чыгат. Ал эми сүрөтчү өзүн өзү тарткан болсо, автопортрет болот. Албетте, басып баратып сүрөт тартуу аябай эле жеңил. Бирок өзүбүз чийип сүрөт тартсак, анда биздин жан дүйнөбүздүн бир бөлүгү ошол сүрөткө кирет. Сүрөттү көбүрөөк тартсаңар, аны өзүңөр деле байкайсыңар. А балким былтыркы сүрөттү белекке берсеңчи? Анча болду, өчүргүч менен өчүрүп кайра тартпаймынбы? Эмне экен? Тартуу деген өчүрүү эмес да. Мейли, баары бир болбой калды. Кантип оңдошту? Мен таптым. Өчүргүч менен деле тартса болот да. Портретти тартуу колубуздан келбесе да, натюрморт тартуу оңой. Эң сонун. Ооба, эң сонун. Димдимыч, атаң болуп эртең тамакка отурдук. Апау, туулган күнүңүз менен. А бул белек сизге. Рахмат Димдимыч. Кандай гана өзгөчө натюрморт. Аракет кылдым.
Кел дубалга илип коелу, ага чейин тамактаналы. Бизсиз Дим Димыч кантмек экен, ооба, чыныгы достор ар дайым кыйынчылыкта билинет. Эмне мынча оңдучтор, кичине